Босогодо жаңжыл. Кызматтағылар бұ студенттер бізмекте оқучусу айтор бары жаңжылдық балатыға қамынышып жүрген чағы. Өзгөчө айымдар. Біз үчін жаңжылдық балатыда корпоративтік кечеде өзгөчөлерден өзгөчөлөніп тұру маңылуда. Адықтан арбиревіз сұлулық салондорына сөз-сөз қайрылауыз. Ова көрүчү, эгер сиз ушул тапта башыңыз айланып кайсы сулулук салонуна барсам деп ойлонуп турсаңыз, биз канчалаган сулулук салондордон ар тараптуу кызматы, жеңилдиктер менен айырмаланган Виола сулулук салонун сунуштамакчыбыз. Эми биздин салонду ба айткандай сыртынан көрүп эле баары коркот экен, бул жер аябай кымбат болуш керек депчи. Биз бирок андай клиенттерге бүт условияны түздүк, ичинде бардыгы бар, жылуу, жарык, бирок андай деле кымбат эмес. Услугаларызчы, бүт ошо шаардын ичиндеги салондордун баалары кандай болсо, ошол эле баада. Виола сулулук салонунун ийгиликтүү иш алып барып келгенине бир жылга чукул убакыт болду. Сөз болуп жаткан сулулук тартуулоочу жай ар тармактагы кызматты сунуштайт. Мисалы, чач тарач, макияж жасоо, татуаж, косметологтун кызматы, маникюр жана педикюр, укалоонун түрлөрү, энергетикалык сауна, мырзаларга жана айымдарга машыгуу зал жана башка. Мындай жерде албетте жогорку квалификациялуу кызматкерлер эмгектенишип, дайыма кардардын кыялын орундатууга ашыгышат. Мисалы, кардардын оюндагыдай чаж жасалга, ага жараша турган макияж жасап, тырмактарга туура кам көрүүгө жардам беришет. Ошондой эле жаңы технологиянын жардамы менен бетти тазалоо, кашты атайын формада терип, жасалма кирпик коштуруу жана депиляциянын ар кандай түрү каралган. Анда иштеген адистердин иш тажрыйбасы 3 жылдан кем эмес. Мына ошол мыкты адистердин кызматын белгилүү теле алып баруучу Нурзат Токтосунова да колдонуп келет. Биз барган учурда алып баруучу айымды ушул жерден кезиктирдик. Мен аябай көп келгендиктен мага баягы арзандатуулар да жасап беришет. Бул жерде мастерлер мага аябай жагат. Оюңдагыдай, каалагандай түрдүү кылып мынакей көрсөңөр болот. Мен бүгүн күл калып аттым эле, мен чачымды күл кылып беришти. Негизи сенин оюңдагыңды кыла турган жер. Андан сырткары мага эң эле жакканы бул жерде атайын ден соолукту чыңдай турган челек деп коебузбу, кыргызчасын билбейт экем. Ошол челекке отуруп, азыркы суук болуп атпайбы, ушундай суукта денеңди ушундай бир ысытып, баягы мен мисалы үчүн баняга барганда, мончого барганда өзүм ысып кетем да, ысыкка жакшы чыдайм анан. А бочкага отурганда башым чыгып турат да, а денең ушунчалык жибейт, аябай жакшы да. Ошон үчүн бул салондо массажы дагы, бардык нерсеси бар, мындай эртең менен кирип кечинде чыксаң болот да. Ошон үчүн менин эң эле бир жакшы мындай жакшы бир тандоо жасадым деген ойдомун да. Виола салону. Салондордун салону. Бул салондо сулуулукка сулуулук кошуучу кызматтар гана эмес, ден соолукка да кам көрүү үчүн ар кандай шарттар каралган. Мисалы, энергетикалык саунанын жардамы менен сөөк, муң ооруларынан жана ашыкча салмактан арылууга да бул орун баса белгилешти. Ова, денеге өзгөчө эргүү тартуулоочу бул массаж. Виола сулуулук салонунан колдонуучунан бутуна чейин бетке ар кандай укалоонун түрлөрү жасатууга мүмкүн. Бул гуаша массаж, лимфодренаж, Виола салонунда ушундай массаж жасалат. Бул болсо Кыргызстанда белгисиз таралбаган массаж. Бул массажды алган убакта адамдын организми тазарып, 10-15 жылга жашырат. 3 жумуш анда бир моментте 3 жумуш аткарылат. Суу ичкендиги аркылуу организм тазарат. Экинчиден адам дени сакаят, ден соолугу жашарат, очищает, омолаживается, регулируется. Массаждан тышкары бул салондо клеткалык диагностика кызматы да бар. Анын жардамы менен кандайдыр бир анализ тапшырбастан, адамдын денесиндеги нерв чекиттерин текшерип, организмге эмне жетишпейт билип алса болот. Бул жерде атайын машыгуучу зал да бар. Ал жер бардык спорт шаймандары менен жабдылып, атайын адистердин жардамы менен алардын көзөмөлүндө машыгууга болот. Салондун кызматын такай колдонгондор үчүн атайын арзандатуулар да каралган.
Бұл салонға келгенімізде дағы бір жалпыға белгілі жүздерді көр алдық. Ал тамашаушы Азамат Исмаилов. Саламатсыздар, бұл Супер Кейджи сайтының көрермандары. Мінекей өзіңіздер байқағандай, біз ұшыл жерде Виола спорт залында жүреміз. Бұл жаққа келіңіздер, Қырғызстандағы барлық мырзаларым бары келіп, машып өзіңіздерді качок, шкаф, тумбочка, жолсы табуретке қоласыңдар болады. Ал беттері бұл жаққа келіп, машыққаннан кейін, барыңыздар батыр болып, сұлулығыңар ұшындай күшке толғаннан кейін, үстіне шығып, сұлулық салонға келіп, ал жақтан өзіңіздерді красавчик қоласыңдар болады. Ал бетте барыңыздар күтеміз, Виола спорт залы және сұлулық салоны сіздер менен. Эй, келіңіздер, жалқылан бола. Жаңы жыл алдындағы қайсы бір жеке майрамыңыз же болбосы жөн ғана өзіңіздің жан дүйнеңізге майрам тартуылап, айланадағы жақындарыңызды таң қалдырғыңыз келсе, өзіңізге жағымды манай тартуылуыны қаласаңыз анда дал ұшыл, Виола сұлулық салонын таңдасаңыз жаңылбайсыз. Бағымдағаныңызда әйле бұл жерде шыңден солық жағымды келбет, соның манай үшін жоғарғы сапаттағы қызматтар сұнышталарына жалпыбыз күбе болдық. Егер сіз де өзіңізге өзгеру кіргізіп, жаңыланам деп жүрсеңіз, анда Виола сұлулық салонына шашылыңыз. Виола сұлулық борборы сізге керекті. Сіз ойлығындай сұлулық тартулап, сізменен қызматташуға ардайым даяр. Дареги Бишкек шары Сиырқолов көчесі номер 3-ші үй. Байланыш телефоны 46 15 56. 46 15 56.